азыр биздин Куттуу студиябыздын төрүнөн орун алган сиздердин жалпыңыздардын сүйүмөнчүлүгүңүздөргө ээ болгон жаш ырчы кыз Гүлмира Макеле кызы келип отурат. Кутман таңыңыз менен. Кутман таң. Кош келипсиз. Маанайыңыз кандай? Эң сонун 5. Жакшы. Гүлмира Макеле кызы учурда Кыргыз улуттук консерваториясында билим алып жаткан учуру жана ошондой эле бир топ биздин элдик ырларды жана элибизге сиңип калган ырларды Комуздун коштоосунда аткарып көрүрмандарын топтой алган ырчы десек болот. Келиңиз эми чыгармачылыктагы жаңылыктар жөнүндө кеп кылалы. Кудай деп 2019 жылды артка таштап 2020 жылдагы чыгармачылыкка бир пландарды коюп максаттарды коюп атабыз. Кандай болуп атат? Буюрса эң сонун 2019'да көптөгөн жакшы ийгиликтер калды. Концерттерди өткөздүк, ырларды жаздырдык дегендей. Эми буюрса 2020 жылдагы жакшы жыл болот деп ишенем. Башталышында эле жакшы башталды буюрса. Концерттер менен ыр жаздырып. Буюрса бар алдыда. Жылдын башында ошол ыр жаздырды деген сөзүң ыр жаздырдым деген сөзүңүздөн улам айткым келип атат. Каражан деген кытайлык кыргыздардын ырын жаздырдыңыз, э? Жок, аларды 2018 жылы жаздыргам. Быйыл анан. Быйыл башка. Быйылкы жаздырган ырларыңыз жөнүндө. Быйылкы жаздырган ырларым 2020 жылы атаандык, бул кытайлык кыргыздардын элдикке айланган ыры да бул дагы. Кайдасың деген. Аларды бул жакта эл артисттерибиз Салома Садыкова ырдап жүрөт. Дагы башка көп ырчылар ырдайт. Элге дагы кызык болуп атса керек, э кесиптеш, эмнеге кытайлык кыргыздардын эмнеге чыгармаларын көбүрөөк ырдайт депчи, бул жөнүндө да айта кетсеңиз. Эмнеге дегенде биздин чыгармаларды бул жакта көп укпайт. Ооба. Себеби ал жакта биз деген араб жазуусу менен кыргызча жазабыз да. Анан ал жазууну окуй алышпайт. Угалы десе белечи. Же болбосо кытайча болушу мүмкүн, аны окуй алышпайт. Ошондуктан баягы биз элге түздөн түз жеткирүү үчүн ал жактын ырларын бул жака жаңылап, кайталап, ырдап элге жеткирели деген максат. Жакшы. Байкап турсак эң сонун ырлар ырдалат. Эмнегедир ушул биздин ошол Кытайда жашап аткан кыргыз туугандарыбыздын мындай чыгармачылыгы абдан мени тамшандырат да. Себеби обондору, кайрыктары өзгөчө, анан жазылган сөздөрү дагы биздикинен башкача да. Аябай мындай бир кызыгып тамшанууга. Азыр дагы суранып көрбөйлүбү? Мен чынында көп эле баягы теле жүзүнөн эле көрбөсөм жанынан көрбөптүрмүн. Сураса сураналы жакшылап. Гүлмирадан суранып көрөлү, келиңиз Гүлмира. Кандай эмесе алырды мен Комуз менен эмес, мен биринчи кесибимди мына Чыңгыз билет. Операда окугам. Я бул жакта бүт бар эле ачылып атат да я. Андан кийин эстрадан окугам. Эң сонун. Фольклорду окуп атам да. Азыр болсо фольклорду, элдик ырды да окуп атам. Ошондуктан Комуз эмес, мен ал жактын ырын баягы кытайлык кыргыз десе кандай ырдайт болду экен. Мен да ушундай болуп атат да. Кандай деп ушинтип ойлошот да. Ошондуктан мен ошол жактын эмеси менен оперный үн менен мен баягы жаңы жаздырган ырымды эң сонун ырдап берейин. Албетте күтөбүз биз дагы кана. Анда эмесе сиздер үчүн Кайдасың деген Кытайдын элдикке айланган ырын ырдап берейин. Кабыл алыңыздар. Ачыттык кымыз сабасын, аялап жылкы багасын, ашыкмын сенин көргүңө, ардагым, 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 ардагым секи той кайдасың? Ой, ардагым секи той кайдасың? Азаматсыз. Мен чынында бир кышта, жазда бир келген чымчыктар барго, ошондой эле көрдүм. Бар болуңуз. Эң сонун. Мына үч музыканын ырдоо техникасын үч багытын тең баягы сабагын алган экенсиз. Кайсынысы өзүңүзгө жакыныраак болуп атат? Мага
көбүнчө опера менен элди кырды. Себеби дегенде эстрадан деле окудум, бирок эмнегедир жанды берем эстрага тартпай койду. Эстраданы анча деле жакын көргөн жокмун. Эми эстрадан жаман деп айтпайм, бирок багы эстрадалык ырлар көп деле узакка барбайт да. Ага караганда элди кырларды ырдасак көп жашайт. Мына мурдап жүрөбүз элди кырлардан күйдүм жок, күлгүн жаш, алымкан ушул сыяктуу ырларчы. Ооба. Качантан бери ырдап жүргөн ырлар да. Ошондуктан баары бир деле кийинки урпактарга, бизден кийинки муундарга калтырыш үчүн элди кырларды эч качан таштабашыбыз керек. Эң сонун. Ал эми ушул үч багыттан ырдап атып, бирине бири бир алмаштырган учурлар болобу? Операга келатып, кичине фольклорго балким ортосунан салып кеткен учурлар болобу? Кээ бирде болот. Андай кезде баягы ошондой ырдала турган ырлар дагы бар да. Ошондой ырларда кээ бирде ошентип салып ырдайбыз. Көбүнчө өз немеси боюнча эле өзүн кайсы үндө ырдасам Насырканы ырдап туруп эле ырдап коем да. Өзгөчө болуш керек э, себеп дегенде фольклордук менен баягы комуз менен чертип ырдап атып эле кайра операны кичине кошсо, бул деле болсо башка бир чыгармачылыктан жол, башка жолду көргөзүп аткандай болсо керек. Мына ушул чыгармачылыкта бүгүнкү күндө жакшы жолго түшүшүңүзгө кимдер чоң түрткү болду деген суроону бергим келип атат сизге. Бул жакта менин ушул Кыргызстанга келишиме эң эле биринчи себеп ата энем. Анан баягы туугандарыбыз дагы ушул жака келишиме жардам берип, албетте биздин өкмөтүбүз, Кытай өкмөтү да жардам берип окушума бул жака келип билим алуугачы. Ошондуктан келип калдым. Келгенден кийин эле биринчилерден болуп Салма Садыкова, кыргыз эл артисти Салма Садыкова апабыздын баягы көзүнө илинип калыптырмын. Анан үнүң аябай жакшы экен, кааласаң мага шагирт бол деп өзүнө тартып, ошондон кийин баягы апабыз сахналарга алып чыгып өзүнүн чоң концертинде дагы түшөмдү кести. Ошентип ошондон бери Салма Садыкованын жанында жүрөм. Ал эми андан сырткары Пешина Дивада дагы окудум. Ал жакта болсо Эржан Мусин азыр каза болуп калды оору менен. Ошол агайдан сабак алдым. Азыр болсо кыргыз эмгек сиңирген артисти Токтобек Асаналиевдин колунан сабак алып атам. Эң сонун. Биздин студиябыздын төрүнө Астанабызды аттап кирип келген Жоломан Үсөн уулу агабызда болдум. Саламатсызбы Үсөн уулу? Саламатсыздар. Кандай келдиңиз? Жакшы. Жакшы, шүгүр. Кичине пробка кармалып. Ден соолугуңуз жакшы. Кичине кетип алдым. Жакшы. Келиңиз, эми биз сиздер менен ушул чыгармачылык жаатында кеп куруп атабыз. Гүлмира дагы өзүнүн чыгармачылык жөнүндө айтып өттү. Жоломан агабыз бүгүнкү күндө кандай ийгиликтерге жетейин деп аракет кылып атты болду экен ушул тууралуу? Жакшы, биринчиден таңкы элибиз менен сарамдашып алалы. Кутман таң кыргыз элибизге. Мен 2013 келгем Кытайдан. Келип анан консерваторияга тапшырып, классика вокал жагына, оперный вокал жагына тапшырып 2018 бүттүм. Буга чейин тиякта Кулжа деген шаарда педагогикалык институтту бүттүм, Муспагын. Ошо вокал боюнча. Кыргызстанга келип системалуу түрдө ушул ырчылыкты, классиканы буякка келип түшүндүк. Кудайга шүгүр келип көрбөгөн нерселерди көрдүк, үйрөндүк. Көптөгөн дүйнөлүк сахнада жүргөн агайларыбызды көрдүк. Токтоналы, Сейталиев агайыбызды, Сартбаев эжекелерибизди көрдүк. Керим Турап болсо өзүм дайыма багыттарын берип, кеңештерин берип жүрөт агай, Керим Турап агай. Эми бул жактан бир талай конкурстарга катышып эл аралык, республикалык жакшы ийгиликтерге жетип келатабыз. Буюрса мындан кийин да көптөгөн пландар бар. Жакшы. Кудайга шүгүр. Классикалык вокал деген менен Жоломан ага сиздин дайыма аккордеон көтөрүп жүргөнүңүздү көрөбүз. Ошол. Бул эми баягы биздин элибиз тиякта болсун, биякта болсун баягы дүйнөлүк классиканы эми мына азыр жакшы түшүнүп эме кылып келишатышат. Классика деп эле баягы оперный менен ырдай берсеңиз кээде
түшүнгөнү бар, түшүнбөгөнү бар. Анан кичинекейибизде мен байкелерим барбыз, эми ырга жакыныраак акордеон кармап, кичинекейибизден кармап чоңойдук. Анан таштай албайт экенсиң. Кыргыздын деле классикалык чыгармалары бар. Ооба. Ошолорду ырдап жүрүп, анан эми той топур кыргыздыкы бүтпөйт да, жакшылыктарында ошо аккордеонду көтөрүп кыргыздын элдик ырларында ырдай жүрөбүз ошо буюрса. Негизи ошо айта кетсеңиз, эки элдин чыгармачылык жааттагы бир айырмачылыгын биле алдыңызбы? Айырмачылык бар. Чоң бул чыгармачылык ыр, обон деген баягы чөйрөгө карай, жашоо турмушка карай кайрык да кичине башкачараак болот. Айырмасы бар. Биздин кытайлык кыргыздардын обондорундагы айрыктар менен бул жактагы уйткулуу өзүбүздүн кыргыз элибиздин эмесинин аралыгында бир кайрыктарда өзгөчөлүктөр бар. Өзгөчөлүктөр бар. Эми бул баягы жашоо чөйрөгө карай болот экен. Турмушка карай, баягы баштан өткөн тарых ошого карай өзгөчөлүктөр болот. Өзүңүздөр да баамдап байкап атсаңыздар керек. Ооба. Келиңиз анда сизден дагы ыр сураналы. Гүлмира Макеле кызы жогоруда бизге жакшы бир ырын кайдасың деген ырды керемет кылып аткарып берди. Кайдасың Гүлмира, толук ырдаган жоксуңбу? Мен да бир куплеттер деп коеюн. Толук эле ырдаңыздар. Мен убакыт кыса окшойт деп ойлоп кетчүмүн. Жок, ырдаңыз. Бир эле куплеттен ырдайт окшойт. Жакшы. Ошо кайдасыңды чогуу ырдасак жакшы болмок, колубуз аккордеон кылып. Азыр келиңиз, сизден суранып туралы азыр анча. Сизден. Кытайлык кыргыздардын бир обонун ырдап берейин, э? Саймачы кыз деген. Машандадай деген байкебиздин обону. Gümüşten iğne, iğne alan kız Gülden tip tuştu, tuştu saygan kız Gülümde gülde, gülde gönül Büyüttü içke, içke salgan kız Saymaçı kız ay, saymaçı kız ay Sanaga meni salbaçın çar Talapker bolup bolup özünü Kalpırnam kara kara közünü Asim dep saygan, saygan tuşum Tartılar bekenden törünü Saymaçı kız ay, saymaçı kız ay Sana da beni salbaçımın çay Sana da salsan karma piram çay Айрайын болуп, колуңда кышшай. Сайрайын болуп, колуңда кышшай. Баракелди. Эң сонун, бар болуңуз дейли. Анан мына ушул кытайлык кыргыз авторлорунун ырларын бул жака жеткирип, бул жакта таанытып, өзгөчө бир чоң эмгек кылып атасыздар. Бул жактагы авторлордун ырларын тандап, ырдоодо кандай иштер жүрүп атат сиздердин репертуарыңыздарды байытууда? Мен жооп бере берейинби? Дегенде. Биз эми ушул Ырысбай атабыздын, Асангали атабыздын, ошондой эле көптөгөн биздин улуу эжекелерибиздин, агайларыбыздын ырлары баягы биз кичинекей бизден мурда эле Кытайга жетип, ошол жакта кыргыздар
ырдашып, абдан жакшы баалашат. Эми бул жакка келип деле кээ бир авторун биле албагандарды биякка келип билдик, автор Балан Турбаева деп. Бая өзүбүздүн үнгө карай, өзүбүздүн табитибизге карай дейбизби? Ошо таңда ырдап жүрөбүз, тиякта да көп ырдалып жүрөт. Бул жактан кээ бир биз уга элек көрө элек нерселерди биздин тияктагы туугандар көрүп билип бизде мурда бизге кээде жөнөтүшүп калат ушундай. Азыр интернет деген жакшы нерсе болот. Жакшы. Гүлмира, сиз айтсаңыз, кайсыл авторлордун ырларына көп кайрылып атасыз? Мен азыр көбүнчө элдик ырларды көп ырдайм. Муса Байетов, Атай Огонбаев, Токтолуп Сатылганов деген авторлордун элдик мурдагы эски ырларды көп ырдап калдым азыр. Жакшы. Убактыбыз дагы жакындап барда, сонун ошон үчүн Гүлмирадан дагы бир сурааалы, комуздун коштосун дагы бериңиз эми. Анда эмесе сиздер үчүн элдикке айланган, мен өзүм дагы аябай жакшы көрөм бул ырды. Кыздын ыры деген ырды да берейин. Гүлмира жаңы жаздырган ырлары жөнүндө, жаздыра турган ырлары жөнүндө жакшы маалымат берип өттү. Жоломан ага, сизде кандай болуп атат бул жаатта? Биз дагы ыр жаздырдык, бирок мен баягы оркестрде иштеп жүрдүм. Анан биздин классика жаатында кичине толук аралаша албай калдык да, мына эстрадага, элдикке. Себеби биз үн коюлуп атканда көп жеңил ырларга басым жасаганга болбойт деген ошол боюнча эми бүтүп, эми жаңыдан жаздырып ага чейин оркестрде иштеп жүрдүм. Мериян Бакыт Тилеген агайда ал жакта жаздырганга болбойт, ыр боюн мен ырдап жүрдүк. Бегалиевдин Сагындым деген ырын жаздырып ырдап жүрөм. Керим Туравдын агайларын жаздырып ырларын жаздырып ырдап жүрөбүз. Дагы биздин Ишенбек деген досубуз бар, Муктар уулу деген. Ошол жигиттин да жакшы обондору бар, ал жигиттин да бир обонун жаздырган. Да бир чаткалдык бир байкелерай көп эле ырларын берди. Экөөнү жаздырып койдук. Дагы жаздыруу үстүндөбүз, ушул акырындан акырындан тандап деген шашпай. Негизи эле баягы өз ара чогулуп ошо Кыргызстанда концерт берип көрдүңүздөр беле, же берейин деген пландарыңыздар барбы? Же болбосо өзүңүздөрдүн мекениңиздерге барып ушул жактан үйрөнгөнүңүздөрдү алганыңыздарды тиги жака барып дагы концерт коелу деген пландарыңыздар барбы?
Өкөз тең жооп бере эле, башында мен жооп берейин. Күнмирем баягы карындашым да мени карап атпайбы. Мындай да биз бергенбиз буга чейин, бирок жана Сармерден де ошо ытайлык кыргыздар болуп, анан чүй токмок беле ошонун кыздар менен түшүп жакшынакай сонун болгон да ошол эфир. Жалаң ытайлык кыргыздар. Эми пландар бар. Көп эле кишилер айтат, улуу муундагы байкелер, эжекелерибиз айтат, силер чогулуп бергиле, биз даярдап эме кылып берели, концертиңерди уюштургула деп спонсор бололу дегендер да бар. Биз азыр кээ бирөөбүз окууда, кээ бирөөбүз сыртта иштеп, мындай бир эмеге келбейбиз, бирок чогула калганда айтышабыз, мондай мондайларды дайыл мондай кылалы деп планда бар буюрса. Эми азыр кичине саясаттын эмесинен биз тияка бара албай турабыз. А биз өзү, мен жарандыгым Кыргызстанда, жарандык атуулду алып бияктабыз азыр. Маякта бир туугандарыбыз бар, азыр эми жакшы болуп келет, саясат жакшы эки мамлекет. Келечекте барып ал жакка да концерт коюп, өзүбүздүн тууган жерге, элге бир жакшы бир номерлорду тартууласак деген ойдобуз. Ай, буюрса. Жакшы. Сенде деле ошондой ой болсо керек, э, буюрса чогуу барып концерт беребиз. Мага кызык болот. Аякта кыргыздар болот. Сармерден ким утту ошондо? Биз уттабыз да. Тең болуп калдык го. Эң сонун. Буюрса ошол алдыдагы концертиңиздерди биз чыдамсыздык менен күтөбүз. Жакшы бир ойду таштап койдуңуздар. Муну биз эле эмес, жалпы эл күтөт. Себеби ошол кытайлык кыргыз таланттарды баардыгы тең. Эл жакшы кабыл алган таланттар деп билебиз. Ошон үчүн бул концертти сөзсүз түрдө коюшуңуздар керек деп баягы сиздерге дем бергим келет. Анан келиңиздер, убакыт деген учкан куш соңуна жакындап калды. Дагы Кудай буюрса жаңы ырлар менен, жаңы репертуар менен дагы жолугабыз деген ойдомун. Азыр болсо кыска кыска каалоо тилек келиңиздер. Элибизге, сиздерге чоң рахмат биринчиден. Таңкы эфирге элдин маанайын көтөрүп, өзүбүздү эртерээк ойготуп чыркап келдик. Элибизде ушул жаңырып, жаңы жылыбыз жакшылыктын жылы болсун, токчулуктун жылы болсун, ыр майрамдар болсун, токчулук, ырыскы, береке, ынтымак болсун элибизде. Жалпы эле дүйнө элинде тынчтык болсун. Тынчтык болсо гана өнүгүү болот экен. Анан баарыбызга ден соолук каалайм. Гүлмира карындашым болсо чыгармачылыгы ийгилик, баарыңыздарга ийгилик. Чоң рахмат. Гүлмира, сиз? Мен дагы сиздерге тең ыраазычылык билдирип кетем. Чоң рахмат сиздерге ушундай таңкы эфирге чакырып, бизди мындай элге көрсөтүп, таанытып жатасыздар. Ишиңиздерге ийгилик. Ал эми Жолмон байке, сизге чыгармачылык ийгилик каалайм. Күбөлөлүк бакыт, баарыңыздарга ден соолук узунөн. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Сиздердин да ишиңиздерге ийгилик, жана бекем ден соолук каалайбыз. Буюрса жакшы жакшы ырларды сиздерден күтөбүз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто ырчылар Жоломан Үсөн уулу жана Гүлмира Макелек кызы болду.